Азыр, урматтуу меймандар, биз Адинайдын гүлүн ыргытабыз. Эми, урматтуу жаштар, Камбардын досторунун арасынан сүйлөшкөн кызы жок, мен жакшы кыз болсо, жакында үйлөнөм деген жигит барбы? Атың ким? Нарис. Нарис, Камбардын досу. Ооба. Досу. Кудай буюрса, жакшы кыз болсо, үйлөнөм деп атасың, бирок ачык айт, сүйлөшкөн кызың барбы, жокпу? Жок. Жок, а? Кандай кыз жагат сага? Апамдай кыз. Апаңдай кызбы? Телефонуң жаныңдабы? Апаңа чалчы анда. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Сиз Нарис деген баланын апасы болосузбу? Ооба. Камбардын досторунан жакында ким үйлөнөт десем, Нарис чыкты, мен үйлөнөм деп. Анан бул жерде азыр гүл ыргытайын деп атабыз. Бул жерде азыр жети кыз турат да. Ошол кыздардын арасынан сизге окшошун алам деп атат. Эми биз сизди көргөн жокпуз, бирок мен кыздардан кичине интервью алайын, анан кайсынысы жакшы айтасыз, а? Угуп турасыз, а? Ооба, жакшы болбоду, үйлөнтө албай жатат элек. Так, атыңыз ким? Айзада. Каяктын кызы? Көл. Көлдүн кызы. Келечекте ким болосуз? Медик. А, медик кыз экен биринчиси болобу? Көл болсо жакшы болбоду, тиги көлгө барып, кудалар жакка үй салып турат экен жылда. Болобу же кийинкисин сурайынбы? Бою узун бекен, кыска бекен? Наристен кичинекейирээк экен. Кийинкиси, атыңыз? Бегимай. Каяктын кызы? Жалал Абад. О, Жалал Абад. Апа, Жалал Абадка туш келдик. Так, ким болосуң кийин? Дизайнер. Дизайнер экен, Жалал Абадтык. Бою 1,55 экен, болобу? Дагы бар бекен, дагы? Хо-хо-хо-хо! Апасы, бир суйкайган узунга туш келдим че то. Атыңыз? Уулман. Каяктын кызы? Нарын. Машалла, Нарынга келип калдык. Келечекте ким болосуз? Пищевой технолог. Технолог экен. Бул Нарындын кызы экен. Бою где то 1,63 бар экен, болобу? Жакшы эле. Менин баламан узун эмес бекен? Балаңызга ушул эле чак болуп турат азыр. Анда могу кызды сурап эле коеюнчу же. Сиздики кичинекей экен боюңуз. Тамада. Оу. Кайсы тойканада болуп атат той? Биз эме, Байболдо. Азыр мен өзүм эле барып көрөйүнчү кыздарды. А сиз каерден келесиз?